Болду, туугандар. Мунун экстерьерин сиздер бир четтен көрүп атасыздар. Бул кочкордун эң плюс жери мунун жаагы өтө узун, көкүрөктөрү кең, бою метр и бели өтө узун. Анан мага жаккан жагы, мунун куйруктары өтө мощный да, туугандар. Кыскасы, бул кочкордо бүт баары бар мындай. Мунун баасыны дагы өзүңүздөр чалып сүйлөшөсүздөр. Мен акырын эми бурганактарды көрсөтөм. Жүрүң, Тынчтык аке экөөбүз эми мына бурганактарды, Тилегованын короосунан келген козуларды көрөлү. Бир четтен маалымат бериң. Мына мени караган козу. Бул Легенданын небереси болуп калат. Тилегованыкынан туулган. Ооба. Козусун алгансыз. Ооба. Бул бурганак. Берки бурганак. Эки тиш. Бурганак эки тиш. Тигилер деле тиш бузуп баштады. Жаңы тиш баштады э? Алар 1 жаш болуп калды. Былтыр ноябрда барганымда ушулар жаңы туулуп баштаган болчу да. Ошо күчтүү козулар бул экөөсү. Мунун артындагы түштүн прямой баласы, ал 10 ай болду. Басып жашынып калды э? Мен 10 айдын ортосунда. Ал тиш буза элек. Мыногу тустун баласы, туугандар. Өтө мощный экен э, мынау. Чыныгы кочкор, мужественный взгляд бар экен да мынау кочкордочу. Бульдозер эле го, э, байке, э? Сен Казакстанда бульдозерди билесизби? Жаман окшош экен ошого. Ана, сүзүшүп атат. Бурганак менен мына сүзүштү. Оппа. Оппа. Мынау бурганак полуафган болуш керек, менимче. Барганымда ушундай козулар бар болчу да, кичинекей полуафган деп, өтө сулуу болчу. Мынау кочкорду эми айталы. Жүнү азыр сиздерге караңгы көрүнүп атышы мүмкүн. Бирок манагындай каймактын өңүндөй баштары аппак. Мындай өңгө, чистотага иштегендерге плюс да. Ушул кочкорду алсаңыздар болот. Анткени бул кочкор, өзүңүздөр көрүп тургандай, кулактары акма. Кулактары бир 22 чыгабы, чыкпайбы? Ченеген жокпуз. Тилегова 22, 23 деп айткан э. Чамалап чыгарып атам эми мен деле. Кулак акма, узун, горбонос бар, жүнү таза. Ну, эми сиздер ушуну чистота боюнча иштетсеңиздер, бурый же башка кара койлоруңуздарга же темный өңдө койлоруңуздарга иштетсеңиздер болот. А мыногу мына чекеден туздун баласы басып кетип атат. Эми ал кочкор чисто костякка иштешиңиздер керек да, ошо козуну алып турупчу. Мына. Мага эмнеси жакты? Мына квадратный экен да, белдери дагы, кабыргалары кенен, 9дан 10 айга өтүп баратат экен ошо козу кочкор. Эми акырын бааларын айтабыз. Бул жерде мына стариктин небереси, бою метр, экстерьер боюнча эң бийиги ушул. Бул кочкорду мен плюс жактарын өзүм көзүм көргөндөй кылып айттым. Мага башы, моюндары, бели, куйругу, могул жагына мага жакты да, ачыгын айтканда. Эми муну канчага коесуз баасын? 4,5 тегерегинде. 4,5 миң доллардын тегерегинде э. Бул стариктин небереси. Азамат байке деп Кара Балта жамаатында бар, билсеңиздер. Анда мыкты койлору бар, мыкты кочкорлор илгертен бери койкулдап келишет. Тектүүдөн тектүү туулат дейт. Бул Азамат байкенин өзүнүн короосунан чыккан. Мына мурун алып келген болчу. Как раз ушуну алып келгенде мен бар болчумун. Биз видеого тартканда алып кеткенсиз э? Бул эгер Азамат байкенин видеосун көрсөңүздөр, могу кичинекей узун козу болчу да, козудай көрүнөт эле ошондо. 3 ай мурун. Сентябрда. 4 ай болуп калайын деди. Сентябрдын аяк чени болчу. Азыр болсо бул как кочкордой көрүнүп, биттери ачылып, мүнөздөрү чыгып, өзүнүн күчтүү экенин көрсөтүп атат. Муну алып киребиз. Кезек туздун баласында, как бульдозерге окшоттум, ачыгын айтканда. Экстерьерлери мага бүт жакты. Мындай любой каржыгасы квадратный экен да, мындай мужественный взгляд күчтүү экен ошо козу кочкордо. 9 айдан 10 айга чейин. Мен июлдун 25теринде барганда Тилегованын короосун тартканбыз. Ошол мезгилде кичинекей козу кочкор болчу. Менин бир, кандай десем, бир купулума толуп, мага жаккан болчу. Бул козу мен азыр келип эстедим. Сиз августта алгансыз э ошондо? Август айында алгансыз. Тилегова айткам да, мага бербейсизби деп. Пока кармай берейинчи деген да. А так ушул козу кочкор. Кандай өскөндөн кийин кандай жылыш? 2 айда. Козу кочкор мощный экен. Мунун канчага баалайт? 2000 доллар. 2000 доллар э? Бул 2000 доллар экен, туугандар. Мунун баасы 2000 доллар. А так кулагы да бар, горбонос. И задний частьтары өтө күчтүү экен. Эми мына экөөсү өзүнчө бөлүп атабыз. Бул экөө легенданын неберелери. Булар Тилегобан короосунан чыккан. Булар да калган экен. Могуда четкий разрез бар экени дароо көрүндү. И мында да бар экен, туугандар. Умалары да бирдей. 1 жаш болуп калайын дептир. Былтыркы күзгө экен, э? Тиш жара элек? Жарып атат. Жаңы, э? 1 жаштан, 1 жаш 1 ай ушундай болуп калыптыр да, примерно. 9 ай деп алганбыз ошондо, августта. 1 жаш, 1 жыл 2 айга жакындап калыптыр, э? Эми как раз 1 жыл 2 ай, 1 жыл 1 ай, 1 жыл 3 ай аралыгында көбү тиш жарат. Легенданын козулары. Булардын да бааларын дароо айтабыз силерге. Сиз эми баасын айтып кетиңиз булар. Эки оңкон ошо сом менен айтам, 130 миңден атабыз. Мунун баалары 130 000 сомдон, э? И булардын куйруктары өтө күчтүү экен, э, экөөнүн, э? Мындай зеркальный разрезы менен. Булар пробный койго коюлду. Пробник. Туулат деп койгон. Жазында туулат экен, пробниктер. И байкап көрөт. И баса ал жакта туздун баласы дөңдө турат. Анан бирдей экен деп ойлоп албаңыздар бойлорун. Ал булар чукурда, ал дөңдө турат. Стяжканын үстүндө. Бери айдап. Э, бол. 130 000 сомдон баалады. Бурганакты өзүм алып калам дейт. Эми көрсөттүм, бурганакты алып калам деди. Анан таза бурганакты алам деп кыйнасаңыздар, билбейм, ал жагын сүйлөшүп көрөсүздөр. А так мына ушу төрт кочкор, мына ушул тетиги төртөөсү сатыкка коюлду, туугандар. Чалып байланыша бересиздер, селекционныйга келе бересиздер.